Шамшиев Нурадыл, Баткен шары, жылдын мыкты ишкери, Кыргыз-Түрк Манас университетинен гуманитардык факультетин аяктап, жумуш жолун жеке ишкердик менен баштаган. Азыркы кезде Академия Роста интеллектуалдык өнүктүрүү борборунун Баткен областы боюнча жетекчиси. 4 жыл аралыгында Баткен областынын окуучуларын Сингапур, Египет, Өзбекстан, Дубай, Турция, Грузия мамлекеттеринде өткөн эл аралык олимпиадаларга катыштырып, чемпион, супер чемпион наамдарын алып, областыбыздын эле эмес өлкөнүн намысын коргоп келе жатат. Аялдардын көзгө көрүнбөгөн эрдиги сүрөт сынагынын жеңүүчүсү, Евразия Союз мамлекеттеринин ардактуу атуулу наамынын ээси.